Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 28 майда Ош шаарында өлкөнүн Коргоо министрлигинин жана Улуттук коопсуздук комитетинин чек ара кызматынын аскер кызматчыларына батирлерди тапшыруу аземине катышты. Мамлекет башчысы өз сөзүндө кыргыз эли кылымдарды карыткан тарыхы менен кошо жаралып, муундан муунга өтүп келаткан улуттук мүнөзгө айланган касиеттердин бири. Мекенди, элди, жерди коргоо милдетин ыйык туткандыгын баса белгиледи. Мамлекеттин өзгөчө маанилүү жана приоритеттүү милдеттенмелеринин бири аскер кызматкерлеринин социалдык жактан толук кепилдикте камсыздалышы. Аскер кызматкерлеринин эмгек акысын жогорулатуу маселеси эң негизги маселе. Аскер кызматкерлеринин турак жай менен камсыздоо милдети да ар дайым көңүлүбүздө. Калктуу конуштарга, шаарларга турак жай куруу менен гана чектелбестен, чек арада, алыскы аймактарда кызмат өтөгөн аскерлерибизге турак жай сатып алуу, үй тургузууга шарт түзүү жагын тынбай караштырып жатабыз. Бул маселени чечүү үчүн жеңилдетилген ипотекалык кредиттерди берүүгө, аны каржылоонун булактарын табууга, улуттук актыларга дал келтирүүгө тапшырма берилди, дейт президент Садыр Жапаров. Урматтуу жолдош офицерлер жана прапорщиктер, Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн кадырлуу ардагерлери, жаңы үйгө кирип жаткан урматтуу туугандар. Кыргыз элинин кылымдарды карыткан тарыхы менен кошо жаралып, муундан муунга өтүп келаткан улуттук мүнөзгө айланган касиеттеринин бири мекенди, элди, жерди коргоонун милдетин ыйык туткандыгы. Бүгүнкү күндө Кыргызстан ар кандай чакырыктарга жана коркунучтарга тийиштүү жооп кайтарууга жөндөмдүү улуттук армияга ээ. Ошол эле учурда куралдуу күчтөрдүн күжүрмөн деңгээлин жогорулатуу үчүн бир катар маанилүү тапшырмаларды да аткарышыбыз керек. Мамлекеттин өзгөчө маанилүү жана приоритеттүү милдеттеринин бири аскер кызматкерлеринин социалдык жактан толук кепилдикке камсыздалышы. Аскер кызматкерлеринин эмгек акысын жогорулатуу маселеси эң негизги маселе. Аскер кызматкерлеринин турак жай менен камсыздоо милдети ар дайым көңүлүбүздө турат. Калктуу конуштарга, шаарларга турак жай куруу менен гана чектелбестен, чек арада, алыскы аймактарда кызмат өтөгөн аскерлерибизге турак жай сатып алууга, үй тургузууга шарт түзүү жагын тынбай караштырып жатабыз. Бул маселени чечүү үчүн жеңилдетилген ипотекалык кредиттерди берүүгө, аны каржылоонун булактарын табууга, укуктук актыларга дал келтирүүгө тапшырмаларды бердим. Бүгүн ата мекенди коргоочулардын азыркы муунга таазим этип, Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн чек ара кызматынын түзүлгөн күндөрүн белгилөө менен бирге, аскер кызматчылар үчүн курулган 216 батирди тапшырып, үй бүлөлөрүн салтанаттуу жайгаштыруу иш чарасын өткөрүп жатабыз. Бул иш чара аскер кызматчыларынын, алардын үй бүлөлөрүнүн социалдык статусун жана армиянын кадыр баркын көтөрүүгө багытталган узак мөөнөттүү мамлекеттик программанын чакан гана бөлүгү экендигин белгилеп кетким келет. Жаңы аскер шаарчаларын куруу, аскердик объектилердин жана шаарчалардын учурдагы инфраструктурасын жакшыртуу маселеси да абдан маанилүү. Финансылык кыйынчылыктарга карабастан, мамлекет куралдуу күчтөрдүн күжүрмөн күчүн чыңдоо үчүн бардык күч аракетин жумшайт. Аскер кызматчыларыбызды жаңы үйлүү, батирлүү болушу менен куттуктап жатып, бардык батирлер курулуш индустриясынын акыркы жетишкендиктерин эске алып, заманбап технологияларды колдонуу менен курулгандыгын, биздин аскер кызматчыларыбыздын жана алардын үй бүлө мүчөлөрүнүн ыңгайлуу жашоосу үчүн бардык талаптар жана стандарттар эске алынгандыгын баса белгилегим келет. Биздин аскер кызматчыларыбызды өзгөчө сыймыктандырган, аларды өзгөчө кубанычка бөлөгөн жагы бул үйлөр Ош шаарынын эң мыкты бөлүгүндө жайгашып, элиталык үйлөрдүн бири болуп салынгандыгы. Урматтуу аскер кызматчылары, Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн урматтуу ардагерлери, урматтуу жаңы конуш ээлери, баарыңыздарды жаңы үйлүү болушуңуздар менен куттуктайм. Ар бириңиздерге ден соолук, бакыт таалай, бакубат жашоо жана узун өмүр каалайм. Конушуңуздар жайлуу болсун, майрамыңыздар кут болсун.
Аскер кызматчыларын жаңы үйлүү болушу менен куттуктап жатып, президент бардык батирлер курулуш индустриясынын акыркы жетишкендиктерин эске алып, заманбап технологияларды колдонуу менен курулгандыгын, аскер кызматчыларынын жана алардын үй бүлө мүчөлөрүнүн ыңгайлуу жашоосу үчүн бардык талаптар жана стандарттар эске алынгандыгын баса белгиледи. Ошондой эле жаңы батирлүү болгондорго бекем ден соолук, узун өмүр, бакыт таалай жана бакубат жашоо каалады. Белгилей кетсек, аскер кызматчыларынын социалдык көйгөйлөрүн чечүү максатында Ош шаарында 9 кабаттуу 3 турак жайы курулган. Турак жайлар бардык ыңгайлуу шарттар менен курулуп, иштери жасалган. Ар бир батирде газ плиталар коюлган. Үйлөр Ош шаарынын борбордук жылытуу системасына туташтырылып, жаңы үлгүдөгү лифттер орнотулган. Прапорщик Касымаев. Жолдош қолбасшы улук прапорщик Касымаев. Жолдош башкы қолбасшы майор Ожураев сыйлык алууга келди. Бригадан командир. Кыргыз Республикасынын президентинин атынан алкыш жарыялансын. Кулмырзаев Алмазбек Абдуллаевичке 0103 аскер бөлүмүнүн командиринин орун басары. Жолдош башкы қолбасшы полковник Кулмырзаев. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаров. Командир группасы Рахши Исахов. Алейкум ассалам. Атын ким сенин? Я. Элнура. Канчадасың? Качан чыктың? 5ке мага сенчи. Аким билмес канчанча окуйсуң? Мен Биринчи класс, Жакшы окуйсуңбу? Сенчи сен? Чыңгыз? Канчанча окуйсуң? 6? Канча баа аласың? 5, 4, 3, 2, 5? Үчүң барбы? Чисто сердечно. Сенчи? Класста окуйм. Биыл 8-ге. Аты ким? Канчага окуйсуң? 4-кө, 5-ке? 4-5. 4-5, 3 барбы? 3 барбы? Геде. Саламатсың ага, үйүңөр күт болсун. Үйүңөр күт болсун. Жакшы окугула, мактабы? Жакшы балдардан болгула. Күт болсун. Канча комнат болчу? 3 комнат. 4 балалуу, 3 балалуу. Разнополый, да? Балдар разнополый окуйт. Саламатсыздарбы? Жакшысыздарбы? Балдарыңыздарга үй тийип кубанып аткандар турбайсыздарбы? İşine iyilik falan. Hiç olma. Жақсы дейler. Ömrüm uzun olsun bakalım. Rahmat sana. Tesadür ol gel. Ömrümüz olsun. Daima Kırgız eli için büyüden prezident olup ver alalım balam. Tinç bol. Baba çapan menen, el yurtun menen, uşu Kırgız elin menen birge ol balam. Hoş geldiniz. İşe gidiyorsunuz.